Мектепте жакшы окуган бала эртең университетте да жакшы окуйт, университетте, медреседе да жакшы окуйт. Бул бала дыйканчылыкты да жакшы кылат, бул летчик болсо, самолетту да жакшы айдайт да. Баардыгы ушул мектептен. Мектепте начарбы? Алла сактасын, нар жагы билбейм кандай ийгиликтүү болот. Мисалы, бир 10 этаж үй курамын деп туруп, биринчи этажды же болбосо фундаментти кыйшык кылып койсоң, 10 этаж үй түз курулабы? Кантип курулат? Фундамент бул жак карап турса, а 10 этаж үй кантип түз курулат? Мектептин окуусун жакшы окубай, мектепте адептүү болбой, анан сен кандай сонун ата, сонун жетекчи, сонун мугалим, сонун летчик кандай болосуң? Боло албайсың, мүмкүн эмес. Ошондуктан мектеп бул жашоодун пайдубалы, фундаменти түз болсун.